Hi, how are you doing? How are you? The anthem of the Republic of Korea. Урматту Ливонжа Элжи Мырза, урматту Ли Джонсу Мырза, урматту Александра Соловьева, урматту коноктор. Жарым кылымдан ашуун тарыхка ээ номер 85-чи өрткө каршы куткаруу бөлүктөрүнүн адистери буга чейин эскилиги жеткен имараттарда иштесе да, шаардын өрт кырсыгын коргоп, тилсиз жоонун алдын алып, дала ийгиликтерге жетишип турган. Толугу менен бүгүнкү күндө 120%га биздин эскилиги жеткен техникалардын баары тең толугу менен жаңырды. Андан сырткары мынакей биринин артынан бирин, мынакей өрт өчүрүүчү, куткаруучу бөлүктөрдүн биринин артынан бирин жаңылап турабыз. 2024 жылы кудай буйруса, эски бөлүктөрдү бузуп, ошол ордуна 19 ошондо болгон пожарно-спасательный частарды биз жаңыртууга 24 жылы бүтүрөбүз. Мына Жалал Абаддагы ысык көлдөгү биздин башкармалыктардын отурган жерлерин мына бүгүнкү күндө пайдубалдары курулуп, азыркы күндө дубалдардын үстүн тургузуу иш чаралары жүргүзүлүүдө. Урматтуу Ли Джонсу Мырза, сиздин Кыргызстандагы миссияңыздын аякташы менен биздин бул долбоордагы ийгиликти аяктап келе жатат. Өнөжүнгөн уси спонсорунун Койкава UNDP кө писанса тебугаме хөмөккае суган гужо яңнаң кавасабыл тэ түшүндүрсүндө. Бүгүнкү бүткөрлүк ишке берилип жаткан Оштогу өрт өчүрүү станциясынын курулушу, Койка, Проон жана өзгөчө кырдаалдар министрлиги менен биргеликте ишке ашырылып жаткан Кыргыз Республикасындагы өрткө каршы жана өрт өчүрүүчү куткаруу кызматынын потенциалын чыңдоо аркылуу калктын өрттүн коопсуздугунун деңгээлин жогорулатуу долбоору аркылуу ишке ашырылды. Ильхангсанга виян кебал жомлогу толук каңмайы наваа жомунда. Тыки катчоң ченанга кимгип самаңрукто куминдерл бууагу Анжанан са회를 구축하고자 하는 키르기스탄 정부의 노력을 적극 지원하겠습니다. 1992년 7월 Түштүк Корея менен Кыргызстан ортосунда дипломатиялык мамилелер орногондон бери ар түрдүү тармактарда кызмат Кыргызстан элинин жашоо сапатын жакшыртуу үчүн өнүктүрүү боюнча кызматташуу мындан ары дагы бекемдүү пландаштырууда. Is awarded by the Medal of the Minister of Emergency Situations. Ушунун алкагында 4 ушундай болгон өрт өчүрүүчү бөлүктөр бүтүп атат. Биз декабрь айында болсо Чолпон Ата шаарында ушундай болгон эле бөлүктү тапшырып, бүгүнкү күндө кызматкерлер иштеп атат. Ал жерде андан сырткары мына бул кийинки айда болсо Жалал Абадта, Сузакта дагы ушундай бөлүк ачылат. Ал эми Бишкек шаарында азыр курулуп атат. Аякта деген окутуу борбору менен чогу бир чоң да бияктага караганда, яны ал болсо жылдын ортосунда бүтөт дагы, аны да тапшырабыз. Негизги максатыбыз ушу шарттарды түзүп, элибиздин коопсуздугун сактоо да.
is the conference hall. So here will be the study measures. Это как бы спальное помещение для пожарных.